Жана сен айткандай, бизде «до конца» деген термин бар. Аны мен дагы айтып келгим бар. И автомат десең, баса түшүп атат эсимен өзү эле. Баягындан автомат үнүң угулду тигиң Алматыдагы көчөдө. Сын таккандарга айланып башына келип калат дечү эле. Кыргыздарды туурайм деп, акыйкаттын издешип, топтошуп чыктың көчөгө. Көрсө, жыртылат тураң акыры канча турган көшөгө. Ырас, бизде «до конца» деген до конца, анткени алгалап колду сунабыз. Чыгабыз деген чокуга көшөрүп атып чыгабыз, жыгылбайм деген тиранды көтөрүп жерген урабыз. Анткени кыргыздар бир нерсени аткарсак, биз до конца кылабыз. Баракелде, баракелде. Анан дүйнөнүн баары макташат булары да. Акыйкат деген укмуш деп, кудайдын берген жарлыгы, баатыр эл экен го деп ааламдын карайт бардыгы. Силерден аракет кылып жаттыңар, бирок силердики до конца болбой калдыбы? Эмне дээриңди билбей калдың го, жүзүңдөн көрүнүп атат алдыгы.